Кымбаттуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештерим, биз 2005 жана 2010-жылдагы эки революциянын сабактарын унуттук. Урматтуу мекендештерим, мекенчилдер, тарапташтар, биринчиден, баарыңарга терең ыраазычылык билдирем. Жеңишибиз жалпыбызга кут болсун. Кудайдын кудурети жана силердин күчүңөр менен жеңишке жеттик. 10 жылдап жасаган эмгегибиз кайтты. Жакшы тилек, асыл үмүттөр менен күндүр түндүр иштерди баштадым. Тыным жок иштеп жатам. Себеби мага ишенген элдин үмүтүн үзүп койсом, анда мындан ары эл эч бир саясатчыга ишенбей калат. Элдин ишеничи өчкөндөн кийин мамлекетибизге коркунуч туула баштайт. Экинчиден, менин Одноклассник, Фейсбук, Инстаграм, Ватсап, социалдык түйүндөрдө байланышы бар досторум, мага капа болбой туруңуздарды суранам. Телефон караганга бир мүнөт дагы убакыт жетпей жатат. Айрыкча Ватсаптагы достор группаларга «мына эми карабай кетти» деген сыяктуу таарынычтарды жазып жатыпсыздар. Үстүбүздөгү жылдын 6-октябрынан бери 30 000ден ашык СМС билдирүүлөр, 2000ден ашык телефон чалуулар келиптир. Мен баарын карай алган жокмун, мындан ары деле караганга убакыт жетпейт экен. Менин мойнумда достор эле эмес, эми 6,5 миллион элдин тагдыры турат. Түшүнүү менен туура кабыл аласыздар деп ишенем. Ошондуктан жок дегенде бир 5-6 ай мамлекеттин ишин бир нукка салып алганга чейин таарынбай туруңуздарды суранам. Андан кийин болсо мурдагыдай эле группаларга кирип, маалыматтар менен алмашып, кабарлашып турабыз. Сиздерди терең урматтап, Садыр Жапаров.